Көпчүлүктөн аялзатынын колунан колбаштык түшпөйт деген сөздү көп угуп калабыз. Бардыгын алдын ала ойлонгон камкор аялзаты өзүнө керектүү болгон буюмдардын бардыгын ушул сумкаларга салып жүрөт. А сиз өзүңүз көтөрүп жүргөн колбаштык кандай аталарын жана сумкалардын кайсыл түрүнө кирерин билесизби? Анда Саркетчи рубрикасынын бүгүнкү көрсөтүүсүндө да ушул сумкалардын бир нече түрлөрү жана алардын аталыштары тууралуу сөз кылабыз. Сумка модалуу жана стилдүү аксессуар. Көлөмү, материалы, дизайны ар түрдүү тигилип, сиздин образыңызга кайталангыс өзгөчөлүк кошот. Бир жака жөнөрдө башка кийимдер сыяктуу эле стилиңизге ылайыктуу болгон сумканы көтөрөсүз. Албетте, классикалык стилдеги кийим менен рюкзак көтөрө албайсыз. Бул стилде тоут аталышындагы колбаштыкты көтөрсөңүз жаңылбайсыз. Тоут сумкалары. Офисте иштеген айымдарга документ салууга ылайыкталган. Буюмдарды алып барууда, алып келүүдө деги эле ташууда колдонулат. Жаныңа дайыма көп буюмдарды салып жүрүүгө туура келген айымдар үчүн өтө ыңгайлуу. Структуралуу жана ичинде бир канча бөлүктөрү, кошумча чөнтөктөрү бар. Шоппер сумкалары. Шоппинг кылууга дүкөндөргө жөнөгөндө ийинге асынып же жөн гана колго көтөрүп алуучу көлөмү чоң сумка. Портфель аталышындагы сумкалар. Бул сумкалар китеп, дептер салууга ылайыкталып, көпчүлүк учурда мектеп окуучулары жана студенттер көтөрөт. Кобо колбаштыктары. Түзүлүшү жагынан шопперге окшоп кетет. Колго кармап алуучу эки сабынан башка дагы ийинге асынуучу куру болот. Кеңседе иштеген айымдар үчүн эмес. Классикалык дресс-кодду сактоодо тартипти бузушу мүмкүн. Клатч. Башка сумкалардан өзгөчөлөнүп турат. Формалуу жана формасыз дагы түрлөрү бар. Өтө чоң көлөмдө эмес чакан сумкалар. Өтө керектүү буюмдарды уюлдук телефон жана документиңизде гана сала аласыз. Кроссбоди. Сабууздун ийинге асып алууга ылайыкталган чакан колбаштык. Асынгычы чынжырчалардан дагы болот. Күнүмдүк жашоодо чакан буюмдарды салып көтөрүүгө ылайыкталган. Башкалардан өзүнүн ыңгайлуулугу менен айырмаланган колбаштык бул рюкзак. Рюкзакты сиз кайда барбаңыз, эмне кылбаңыз, өзүңүз каалаган буюмдарды каалашыңызча салып батыра алсаңыз болот. Ошондой эле бул сумка өзгөчө туристтерге ылайыкталган жана дагы сиз эс алууга тоого чыксаңыз, ошондой эле спорт менен машыгып жаткан болсоңуз, спорттук кийимдерди ичине батырып салып алсаңыз дагы болот. Алгач бул сумкалар мына ушундай чоң көлөмдө чыккан болсо, быйылкы жылдын тренди бул эң кичинекей көлөмдөгү рюкзактарды айтууга болот. Азыркы учурда дизайнерлердин чыгармачылыгы менен ар кандай формадагы колбаштыктар жасалууда. Үч бурчтуу жана түктүү материалдан тигилген сумкалар дагы сизди башкалардан айырмалап турат. Алтынай Турарбекова, Денис Ламбек Бейшенбаев, Адилет Чокоев таң берекеси программасы үчүн.